Э, Балата, келбейсиңерби? Сакош билейби? Балдар, мына Көлө кырсадан Кудайым азыр мына оюнду өткүзүп алдык. Жакшы, Кудайга шүгүр. Аман эсен чабып атабыз. Мына жакшы, баары жакшы оюн көрсөттүлөр балдар. Энди балдар мындай да, баягы биздин немеден могу оюнду өткүзүп атат эле, вверх командабыз өткүзүп атат эле. Ушуга кичине меме кылып, балдар, туура биз калыс балдар менен акылдашабыз, чечтик. Биринчи мына биринчиден сылуу бебебизди берип коелук, анан команда менен айтайык, а ким биринчи, ким экинчи экенин. Насип, кел, үкөм, сен ат алдың эле, кел, ушу жакшы ат деп Насипке ушу жүгөндү эметип коелук, тапшырып. Анан экинчи мемеде Курманбек иним бар эле, ушу жаш окуучу эле, ушу чабып атат эле, кел. Я бир камчы бердик буга. Анан Кеки, кел бери. Анан могу защитникти ушу Кеки үйүбүзгө меме кылып коелук, а? Энди балдар мындай да, биринчи команда боюнча эсептегенде Бугор команда аста жеңди, биринчи местаны алды. Экинчини Вверх алды. Кел, болот, Самат. Кубок алып кел. Биринчи местага 4000 сом. Экинчи местаны Вверх командасы алды. 3000 сом. Үчүнчү местаны Балата Айбек келбеди. Айбек, 2000 сом кел. Анан жакшы оюнду өткүзүп койду, бизге калыстык кылып. Кайрат аке, келиңиз сюда. Кайрат аке, түшпөйсүң. 1000 сом, Кайрат аке. Бизде неме бар эле? Жок, куржунду кое тургула, куржунга жетелек элек. Турар инибиз бар эле. Турар туу тартып атып эле, ушу кел, үкөм, кел, кой бер. Жок, өзүм түшпөйм. Ана инибиз бар эле, Азизге туш бери. Биздин аксакал кел, уже деткеле такебизге сүйлөп койсун. Кел. Мына жигиттер, Бүгүнкү тамаша жакшы өттү. Аксакал, сиздерге, аксакалдарга 5 сом. Жигиттер, бүгүнкү оюн жакшы оюн болду. Ынтымактуу, жакшы чаптыңар. Ошону ата ана жанагы ойноп жүрүп, дайыма жакшылыкта, ынтымак болуп, оюн чабып жүрө берет. Аман болду. Кудай ден соолук берсин. Ат жакында ойноп күлүп жүрө берет. Анан балдар, мына энди силер да бугордун балдары алып атасыңар куржунду, куржунга 1000 сом. Жаштакан Амазан Бөдөгүстан, Кудай сактасын, Амазан чабып өткүзөт. Анан берди эң жакшы оюн көрсөткөн жакшы ат дагы Максат акеге 1000 сом приз. Максат акеге. Ассаламу алейкум, аксакалдар, көпчүлүк айланайын. Атаман жанаман дейт. Могу биздин бугордун аксакалдарын баягы улак чабып кээ болуп жүргөн биздин акебиз бар, Абдул аке. Жерге келип тос неме кылып коюңуз, качан улак түбөт ошо. Бул аксакал өзү. Ассаламу алейкум, кардаштар, үлкөндөр, акелер, ден соолуктар жакшы. Буюрса, биздин балдар жакшы чапты бүгүн. Сыркоо жок, бүт бар отлично, бар улакчы, жаш балдар кыргыздын духун көтөргөн балдар экен буюрса. Аманчылык болсун, жакшылык болсун, буюрса, эмки суббота буюрса бизде кезек. Көпчүлүк, көпчүлүк. Рахмат, рахмат, көпчүлүк. Буюрса, эмки суббота күнү буюрса бүгүн тамашанын көрүп, тамашанын оюн ойноп кеттик аксакалдар. Көпчүлүк. Омин. Ура, ура, ура! Мындай элечи, эмкиде силерде. Урматтуу туугандар, бүгүн эмкиде мындай биз да чоң улак чыгарайын дегенбиз, бирок кызыксыз болуп калмакта. 35 килодон нарычы. Мына бүгүнкүдөй кылып эле мына стандарт кылып чыгарсаң, оюн да жакшы болот. Канча кило? Бүгүнкү канча кило? Живой 32, буюрса ошондой эле чабайык. Кеп бутуш эмес, кеп мына оюн өтө неме акелер. Кичинекей улак чыгадак, баары бир неме болгон, тутулуп бутулган неме бар. Канча килограмм берди? Болду, ошо биз ошо карап ошо дейт. Аксакалдарга бата. Омин. Колуңардан кубат кетпесин, мындай жакшыдай болуп, ынтымакты чага бергиле. Дайыма жакшылык болсун. Атаман, тазаман, балдар аман, улак чаба бергиле. Азаматсыздар, жигиттер, өкүнү көрөсүз. Мына күнүм бийлегендери молдо коруп кирине салбай калды, кирине кирип кетпейби. Жакшы оюн болду, эми бүгүн шерине жолукканча сак саламатта. Омин.